Салам, достор! Кайрадан жолугуп жатканыма аябай кубанычтамын. Бул видеонун негизги максаты кайсы бир адамды окутуш эмес же болбосо кайсы бир адамдын ачуусуна тийейин деген максатта тартып жаткан жокмун. Болгону мен бир күндө телефондо канча саат убакыт пайдаланам жана ошондой эле телефондун жардамы менен канча сом акча иштеп тапса болот, ушул тууралуу сөз болот. Орто эсеп менен мен бир күндө 5 саат убакытым сөзсүз түрдө телефонго кетет. Ошол 5 саат аралыгында жарым саат, бир саат убакыт бул кинолорду көрүүгө же болбосо аудио книгаларды, аудио обученияларды укканга кетирем. Экинчи дагы бир момент, телефондун жардамы менен соцсеттерге реклама кетирем: Facebook, Instagram, ошондой эле TikTok, WhatsApp статустарына реклама кетирем. Ага дагы тоже орто эсеп менен жарым саат же бир саат убакыт кетет. Бул экинчи момент, туугандар. Үчүнчү момент, телефондун жардамы менен мен адамдар менен сүйлөшөм, жазам, биздеги акциялар тууралуу, биздеги жаңылыктар тууралуу айтып берем. Болгону ушул. Эми сиз өзүңүзгө суроо бериңиз: бир күндө сиз баары бир 3 саат, 4 саат убактыңыз телефонго кетет, бирок сиз телефондун жардамы менен азыркы учурда эч кандай акча иштеп таппайсыз. Ошол эле момент телефонуңузга бир айга, как мен сыяктуу, сиз деле 500 сомдой акча кетиресиз, бирок сиз интернетке кирип алып, ТикТокту жөн эле барактап же болбосо Инстаграмдагы кайсы бир адамдын статусун, кайсы бир адамдын жашоо образын көрүп отурасыз. Достор, келиңиздер, сиз дагы Алоэ Вера компаниясынын жардамы менен телефонду туура пайдаланганча өзүңүздүн жашооңузду өзгөртүп, сиз дагы чоң доходторду жасасаңыз болот. Көңүл бурганыңыз үчүн сизге чоң рахмат. Саламатта туруңуздар.